5 баланын энеси Мээрим Жуманалиеванын кыялы орундалды. Ал социалдык контракт долбоорунан 100 000 сом алып, Талас районунун Манас айылына кийим тигүү цехин ачкан. Алгач 3 тигүүчү машина алган. Ишкерлик жемишин берген соң быйылдагы 3-тү алганга жетишти. Ай сайын берилген жөлөк пулду унутуп, азыр өз алдынча акча табуу аракетинде. Кыялданып жүрчүм, ушул жумуш ачып, келин десек жумуш менен камсыз болсун деп. Буйрса ошо тилегим ашты. Жакшы, бул деги 6000 сом ал эле. Балдар менен эле эч жака чыга албай, эмнеге кийимине дагы, оокатына дагы эч жака жетчү эмес. Пособие алып жүргөндө. Азыр жакшы. Сезон убагында 20-25ке чейин болот бир айда. 100 000 сомго ачылган цех тар болгону менен айылдагы кыз келиндерге пайдасы чоң. Азыр мында 6 айыл тургуну иштеп, балдардын көйнөктөрүн тигишет. Жумушка жараша маяны алышат. İşteген işim özüme жагат. 10 күндө бир айлык алтырабыз. Өзүм негизи тиккенге кызыгам. Мен бир жерде эле сосед болом. Кирип чыгып иштеген мага аябай жакшы болду. İşтеп турган жакшы, келиндерге канча бир жумуш орундар болуп турат. Тапкан акчабыз менен үй бүлөсү багып атабыз. Жийде Токталиева Талас районунун Арал айылында жашайт. Нан жана кондитердик азыктарды жасайт. Шыктуу айым социалдык келишим долбоору берген акчага меш жана камыр ачытуучу жабдуу сатып алган. Учурда 4 баланын энеси бүтүндөй айылга кызмат көрсөтүүдө. Буйрутма менен нандын түрүн жана таттууларды жасап киреше табат. Пайдасы жакшы, буйруса үй бүлөмдү бакканга жетип атат. 4 балага бир 4000 сом алчым. Азыр андан көп. Bir ayda 15-20 миңдей тап коюм буйруса. Садыр Жапаровка рахмат. Ушинтип жаш үй бүлөлөрдү колдогонуна. Былтыр Талас району боюнча 26 үй бүлөгө 100 000 сомдон берилген. Президенттин демилгеси быйыл дагы уланып, 153 үй бүлөнүн иш баштоосуна жардам берилди. Социалдык кызматкерлердин айтымында долбоордун катышуучулары күндөн күнгө алдыга умтула башташты. Өздөрүнө ишеним пайда болду и мындай турмушка болгон көз карашы да өзгөрүлүп, азыркы учурда өзүнө чоң жоопкерчилик алып, ар бир аскамсыз жумушсуз жаранууз иш менен өзүнүн эмгек жөндөмүн, потенциалын ошо турмушка ашырып, өзлөрүнүн оюна, кыялдарына жетип, кирешелүү болуп жатат. Мамлекеттин бул долбоору жөлөк пул алгандардын санын кыскартып, алардын иш баштап кетүүсүнө жардам берет. Акчаны алгандар максаттуу пайдаланып, каржы булагын түптөй башташы керек. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.